Абдилямит Матисаков, «Тандыр». Аңгеме апамдын жаркын элесине. Апамды көргөнү алыстан атарытып келген тууган туушкандарыбыздын да, айыл адамдарынын да аягы үйүбүздөн узакка үзүлбөдү. Апам бак ичиндеги сөрүдө, астында калың төшөлгөн жумшак төшөк. Көргөнү келгендер менен баш ийкеше жылуу учурашат. «Жакшы элесиңби? Өткөндөгү караганда сал өңүң да түзүк. Доктурдун колунда көп болдуң да. Берген дарылары деги жага турганбы? Дарт табасын ошолор билчү эле. Эмне дешет?» Апамдын көңүлү айнып, жаны сыздап атканын туюп атышкандай, жүздөрүндө кейиштин изи калып, узаткан суроолору аяр, ары жумшак. Тегеректей отуруша калып, оозунан кеп чыкса, илип алышып, баш ийкей коштоп отургандарга апам жай гана «Жакшымын» деп жооп кайтарат. Ушул тапта түн уйкусун кыйнап, көкөй эзген кыңкысы пастай, жүзүнө аюу карек тигишкен аялдарга жай айткан, шыбыр айткан жалгыз сөзү чын эле айыгып келаткандай жышаан туйгузуп, жүрөгүмө сүйүнчү кабарын берчү. Анан бүткүл жан кубатына, дарманына салып, жанында бүйрө тартып отургандардын үй ичи, бала чакасынан өйдө тегиз сурамжылап чыгат. Адатынча биздин үйдүн босогосун аттап, башбака калган катын калаштын алдына ой боюна койбой тапкан ташыганын жайнатканга маш апам эми ал жайын сурап келгендерге чай суна албаган абалына ариеттене калгандай жүзүндө кыжаалат. Келгендер узакка отурушпайт, шашып турушат. Сөрү алдына чечишкен кепичине эңкейе ары бери чуркап жүргөн бизге, үй турагыбызга аюу карек кадап, бут учтарына кепичин илишкен соң, апама дагы келип турушаарын, тагдыр жазганын көрөрүн, көп эле балдарды коркутуп ташпишке салбоосун муңайыңкы өтүнүп чыгышат. Кай бири жаныбызга токтой калып, апабыздын кеселинен куландан суу айыгаарын, келин жумшап, ал тургай небере көргөн ырыстуу байбиче болоорун сүйгөн божурап мээримдүү. Турмуштун сансыз калбаасы аларды тымызын алаксыта, өз өкүмүнө моюн сундуруп, эмелеки бейтап адамдын көңүл кошун көкөлөткөн жароокер сөздөрүн көкүрөктөрүнөн шыр түшүрүп ийишкендей, биздикинен түз эле тамеки талаасына, бири дүкөнгө, дагы бири той камылгасын көрүп, туугандарыныкына жол алышат. Куручу кайда түшкөн көздөрү алардын ээрчише баскан караандарын те өзү суу көтөрүп кайтчу чоң арыкка чейин кусалуу карашта узатып, ылдый бурумдан көрүнбөй калганда гана оор улутуна, артындагы жаздыкка кыйшаят апам. Тынчтык саамга созулбай, үшкүрүк соңунан дене сайгылаштырган кыңкыстын үзүгү те түпкүрдөн сызылып чыгат. Ушунан уламбы апамды жалгызсыратпай, дагы кимдир бирөөнүн кирип келишин көрсөк, сай сөөгүбүзгө баткан онтоосун басып, «Шүгүр, жакшымын» деген сөзүн дагы уксак деген үмүт үйдөгү ар бирибиздин ниетибизде турчу. Биз күткөн ошол адам узакка кечикчү. Үйгө кишилер түшө калганда кепке сөзсүз атам аралашат. Үнүндө кейиштин залдары сезилип турса да, сөзүнүн баш аягы сабырдуу. Ооруң түшкөрдүн каргабы, жашкабы, жүзүн аркысын. Кызыл жүгүрөктү капарга албай жүрүп, өтүштүрүп ийде. Доктурга көрүнбөй, анан туура 5 ай замдап дарылашты го. Дарт өтүшүп кетсе, дарынын деле жардам пайдасы аз окшойт. Эми минтип адам болоору арасат. Кээде ылгабай чыгарган сөзүнө киши кеткенден кийин карындашымдын кейигенин айт. «Кебиңизди таап сүйлөсөңүз, ата, бекер айтыпсыз. Апам айыгат эле». Ал тургай апамды көргөнү келгендердин жумшак сөздөрүнө көкүрөгү толуп кетчү кааныштын уштапта карегин жашшаят. Атам осулдой түшүп, түшүрүп ийген сөзүн кайра алмакка: «Сенин ыкыбалың болсо, апаң сакайбай анан. Пендеси түшкүр, жаманчылыгын дайыма ала жүрбөсө, кызым, көп кейи бербегиле. Пешенеге не жазганын кайдан билесиңер? Рызкысы түгөнбөсө, энеңер дагы көп жыл жашап берер». деди. Шашпай ордунан турмакка убдула берип, апама эңкей кылат, бир калыпта чыккан демин дабагердей тыңшай калат. «Анар, ой, Анар дейм, ач көзүңдү, беймаалда көп жата бербей, туруп ары бери бассаң, бүткөн баданың да кыймылдабай бир жолу куурап бүткөндүр, а?» Акыркы сөзү лаажысы түгөнгөндөй какшап чыгат. Апамдын өзү туруп баса албасын билсе да, көңүлүбүздү көтөрмөккөбү, атам айткан сөзүнүн аягын күтпөй, малкана жакка басат. Айтылгандарды кулагы чалдыбы же жокпу, апам үндөбөйт. Иңир кирген сайын ал жаткан сөрү күңүрттөнүп, дайыма көзгө ажайып көрүнчү бак суус апамдын алсыз денесин оп тартып кетчүдөй сүрдү. Карындашым экөөлөй өйдө тургузабыз. «Акырын, балдарым», – дейт шыбыр үнү. «Козгобой кичине кое турсаңар болот эле». Кош кабатталган көздөрүн ирмегилеп, бизге алмак салмак тигилет. «А, кеч кирип калды беле?» Чочудубу десең, такыр окшобойт, узак деле уктагандай болгон жок. Колтугунан аяр сүйөп, сөрдөн түшүрөбүз. Жеп жеңил, ички арык манжалары жумшак, алаканы күзгү жалбырактай шуудурап, жылуулугу аз. Эки колтугунан жөлөй пешайбанга аста басабыз. «Токтогулачы, кагылайындар, демигип турам». Энтиккен үнүнөн токтой калабыз. Мага жөлүнө түшүп, ээрин бекем кымтый тиштенип алды окшойт, бир тиктеген жеринен көз албайт. Апамдын жолу кыскарды. Бак ичинен үйдүн астанасына чейинки аралык 30 эле кадам. Күндө бул жолдон эки ирет басат: саар менен бакка, беймаалда кайра айванга. Эки аттап жетчү тандыр эми ага алыс. Дарман жок. Көздөрүн пар ачып, оор үшкүрдү, аяктарын жерден үзө албай жаткансыды. Жүзүнө тигилдим. Бет маңдайындагы тандырга назар түшүп туруптур. Тандырдын тегерек тарткан оозу жагылган оттон улам кара көө, кечкисин көзгө жугумдуу кооз эле. «Үстүн кийиз менен жаап койгула, жамкыр келет окшойт калыбы». Сөзүнүн багыты тандыр жөнүндө баратканын эле койдук. Так төбөмдөн нур чачкан жылдыздарды көрүп, өзүмчө таң калам. Мүмкүн, апама жаан жаачудай сезилгендир же ыманы ысык эски тандырына камбыл пейилин карматып, дагы кабатырланып аткандыр. Эски, ар кайсы жеринде күйүктүн дагы калган жеңчеси тандырына жанаша өскөн бака теректей илинүү. Тандыр боорундагы текчеден нан жабар алды айран куюлуп турчу калай табагы көмкөрүлгөн. Астындагы далдоо жайда кургак жарылган отун жыйылган. От тамызгыга жарылган отун деп эч ким да ага катылчу эмес. Жаан чачын, бороон чапкынбы, апамдын карааны тандыр тегерегинде жүрчү. Отту дуулдата жагып, үстүнө жай айында чабылган койдун көңүн калап салчу. От көпкө күйөт, тез эле кордун табына тандыр ичи агарып чыкчу. «Мени бир паска отургузгулачы ушундай, кийизи кайда калды экен? Тандырыңды этияттап, парбайыштап урун, кызым, ырыскылуу тандырбы?» Апам тандыр жанына орундук койдуруп, адатынча бышып аткан нанына тынчсыздана карап жаткан сымал орун алды. Эңирде бозоруңку тарткан тандыры маңдайында, ага кадалган азар сепкен көздөрү ирмелбейт. Тандыр тегерегинен элес кармачудай ойлуу. «Нанынан бергилечи», – деди муңайым. Эне сөзүн илгиртпестен илген карындашым лып туруп айванга жетти. Ичкериден сандык кыйч ачылды. Нан илгертен эле сырты кооз тунуке менен капталып, четтери көк, кызыл, сары баректердин көчөтү чегерилген жыгач сандыкта кагазга тыкаан оролуп турчу. Сандыкты апам Оштун базарынан таптырган экен. Кагаздын шуудуру чыгып, илем саламда каныш кайра чыкты. «Апа, мынаңыз». Нанды кош колдоп энесине сунду. Апам колундагы патир нанды эми эми сындырчудай. Бай берекеленген түспөлдө: «Садакасы кетейин улукнан, улуктугуңду унутпай ушул күнгө келдим», — деми ичине түшкөн сындуу добушу пастап, калган сөзү ачык чыкпады. Кантсе да анын кайрылууларын, толгонууларын түшүнүү кыйын эмес эле. «Жаштайман үрөн сээп, талаадан түшүп кеттим. Саратан ысыкта кайракы буудайды кырман орок менен оруп, кызылын бастырып, оп майда айтып кырман үйдүм. Асылын тегирменге тарттырып, тандырга нан жаптым. Бала бактым, аларды жетилттим, катарга коштум. Өмүр бою аты улук, ак нан сени менен бирге жашадым. Маңдайындагы нан күн болуп, апамдын өңүн бир ажайып нурдантып тургансыды. Бара бара кош колу жай ылдыйлап отуруп, калтайган тегерек нан ыраңдуу жүзүн жаап калды. Жок, апам кургак эриндерин патирдин четине тийгизип, узакка өөп турду. Анан өз колунан бүткөн тандыр нанынан кумарлана жыттап, бешенесине этият сүрткөн соң гана кызына кайра узатты. Нанды кайтараарда каруусу жок манжалары патирге карышып калгандай, тарамыш чырмаган арык колдору карындашым тарапка созулуп барып, уучуна бекем кыскан берекесин, баалаңгыс буюмун алдырып ийгендей сумсая түштү. Селейген жым-жырттык үшүбүздү алып, апам эми үндөсө эле колтугуна олтурган кызы ый чыгарганга даяр турган. Апасы ага аракет кылса да, айтчу сөзүн чыгаруу алы келбеди. Көптөө барып шыбыш добуш менен: «Ордуман тургузгулачы», — деди. Колтугунан аста жөлөп өйдө кылдык. «Тандырга жакын баскыла, балдарым». Жана олтургандан тарта көзү өтүп тиктеген боор эти менен тең тандырына жакын турду. Көлдөн, күйөктөн, аздан соң нандын көңүл ийгизген жытын сезди. Апама карадым. Көз кычыгын жаш жалагандай. Жаңы курулган тандыры курчук айткан көзүнө кандай урунуп атты экен? Баса шамарлаш неге турдук бул жерде? «Ырыскысы түгөнбөс тандырды таза тут, кызым. Гүлүн карачы, алынбаптыр». Күтүлбөгөн кебине карындашым чыдабады: «Минтпечи, апа, эртең эле айыккандан кийин нанды өзүңүз жабасыз». Карындашым жашып ийгенсиди. Тандыр турпаты көгүмгө ого бетер бараандуу тартып, алдындагы балдарына өбөк тарткан өз ээсинен, апамдан жатыркаган өңдөнүп турду. Кээде апам менен тандырдын жанында болом, ага жардам этем. «Агарды» деген сөзүмдү пайлап тургандай, апам бир колуна айран куюлган идишти, экинчи колуна жеңчесин кармап, тандыр жакка басат. Жакындай берип, тандыр ичине эңкее: «О, периште сысыгым, тандыр ичин бир башкача агартыпсың го. Сүт уюттум, ысык нан жапканча айран да болуп калат, чогуу чай ичебиз. Барып китебиңди тикте эми», — дейт колумдан көсөөнү алып атып. Адатынча бетимден шуу дегизе жыттап да алат. Тандырдан, апамдан алыс барбайм. Кыйшак дөңгөчкө көчүк басып, колумдагы китепти ачам. Апам заматта мени унутат да, бүткүл ынтасы тандырда. «А, мударис!» Бош отурганымда атамдын көзү чалып калды. Түз эле тамбашынан үн салат: «Ай, китебиңди коюп, жарык жаанда кыймылдагын. Кечки суук түшө элегинде малдын отун майдалап жибер. Түн узарган убак. Кечкиге койсоң, бир айлык сабагыңды бышыктаганга убакыт жетет. Бейпайда отурганга эмитен көнбө». «Ай, жанатан бери бала тандыр агартты. Билип билбей эле сүйлөй бересиңер. Мектебинен келгенден мына тына элек». Апам мага болуша кетет: «Кыркылып жүрчү от калат беле, бүтөр». Сөз жеттиби же ишине алаксый кеттиби, атамдан кайрылып үн чыккан жок. Апамдын жеңче кийген колу тандырдан бышкан нан үзүп, себетке салат. Сол колу камыр бетине айран сүйкөп, жеңче бетине оодарып, эми эле үзүлгөн жерине жабыштырганча бар жак бетиндеги бышкан наны шаштырат. «Ме, ысык жеп тур, ушатчу болбо». Себеттеги жайнаган нандан бирде бүтүн мага узатат. Ысык нанды колумдан алмак салмак которуштура үйлөп жиберем. Ии, кандай экен, кыйкыл даамы жокпу? Апам мага бурула карайт. Дидары кудум колундагы нанындай албырап, нурдуу. Маканын дүмбүлүнөн кайрып келе калчы, короого көмүп берейин. Оңдуу жей элексиң. Күз кечтеп, сүтү катып калганча жеп алсаңар түзүктөп тура кой, дейт. Китебимди бүктөй коюп, шашкан бойдон Маканын шагына жүгүрөм. Колума урунган эле Маканын дүмбүлүн арчый, данын манжам менен басып көрөм. Дандан чыккан сүт чачырай берсе, ошол эле жерден кайрып артка тартам. Жолдо бир тал чачысы калтырылбай, таза жылаңачталган дүмбүлдү апама жеткирем. Колумдан дүмбүлдү алып атып: «Канча бала кучактаган экен?» — дейт, бышып келаткан нанды бир карап алып. Жалгыз эле экен. Кайрыган жообума апам таң, мага эңкейе чочуй карайт. Ай, жалган айтпа, эсиңде болсун, Мака эч качан мындай чакан жалгыз дүмбүл кучактабайт. Ой, капычы десе. Китептин кайсы жерине токтогонумду тапмакка кара күчкө барактамыш болом. Бирок апамды ыза кылган калп сөзүмдүн жемеси аздай эле токтоп калбайт. Алдамчынын оокаты курсагына жук болбойт. Кулагыңа канча куйсак деле, көкүрөгүң бош окшойт сенин. Жели болбосо, чөптүн башы кыймылдамак беле? Эй, эмитен алдап, жалган сүйлөөгө көнсөң, кийин эмне болосуң? Бирөөнүн көзүн бир жазгырасың, эки жазгырасың, анан кой, антпей жүр. Апамдын кейигенин атамдын кулагы чалбаса экен деп чыйпыйым чыгат. Жетсе эле болду дей бер, кечке кебине кошуп эрмектей жүрөт. Ушундайыңда чоң кичүүгө туткан сөзүң адал, сүттөй таза болбосо, ишиң чатак. Колуңда кармап турган китебиңде дагы ушулар жазылса керек. Баары бир апамдын жеме жукасын атамдын сак кулагы чалып калыптыр. Дагы сүт ак кайрып келиппи? Үнү ачуулуу. Эп, буларыңды такыр койдура албадым. Ушуларыңдын Мака менен иши барбы? Кайра бүлдүргөнгө тап. Маканын шагына бастырба деп канча айтам сага? Жок жерден чыккан беймаани сөзгө апам чыдабайт. Атамдын кебин кайчы бөлүп, эми мени актоого өтөт. Жок, мусулман киши десе, жок нерсени оюна салган кишини ушинтип атоочу. Угуп укпай эле сүйлөй бересиңер. Маканын алды как болуп, кайрыганы калбадыкпы? Бу Макаңдын бир түп мака жалгыз баш дүмбүл кучактайт деген калпына кейип атам. Ушинтип сүйлөй берип, колундагы дүмбүлүн кызарган чок ортосуна салып, үстүнө курду шилей тартып коет. Атам өзү дагы тынчы жок киши, иш тапканга ушунчалык уста. Тиричиликти терметкен ушул атаңар, дейт апам да. Четтери саймаланган дасторкондо жаңы уютулган айран, чоң пиялага томурган сары май, ып ысык буудай наны. Адатынча бизди күттүрүп, алигиче атам сыртта. Чыдай албаган апам айбандан үн салат: «Келбейсиңерби эми? Ушул күттүргөн адатыңарды качан коер экенсиңер?» Бир топто барып атам кирет. «Колго суу куй», — дейт мага. Ордуман элпек турам. Ал төргө чыгып, мандаш урунат да: «Тандырың кандай?» — дейт апама. «Кандай болмок эле, хуниги чыгып бүттү, көрүп турбайсыңбы?» Апам нааразы үн чыгат: «Анда колдун бошунда оңдотуп албайсыңбы?» Атам чайын урттай берип, апамды пиала үстүнөн тиктейт. «А күн кана, көзүм ачылбайт беле?» Атамдын бошогон пиаласына кол созуп, апам сүйүнүчтүү. Тандыр жандык сөөкөнсө эле көчкөнү турат. Эртең эле алакат кылалы анда. Тандыр жөнүндөгү маслиет ушуну менен бүттү. Келерки күнү тандыр бузулду. Апам: «Этиятта кылачы, кокус жерге катуу коюп, жарака кетирип жүрбөгүлө», — деп бизди тегерене чыйпылыктап жүрдү. Бузулса, ордуна жаңыны курганы жатсак, эскисине эмнеге зээн кейитип жатканына мен түшүнбөйм. Тандырдын оозун алып жерге койгонубузда, орду көзгө кунек тартылды. Апам улам эңкейе калып, кара көө болгонуна карабастан, жака белин кармалап, Кези келсе дагы пайдаланчудай калбат. Анын эртеси опур топур тандыр жасоого кириштик. Атам эшегине бир жапма кылып алып келген ак топуракты жерге төгүп, суу куюп, буламыктай ылай жасады. Бир күн өттү, ылай уюду, шашкеченде ишке кириштик. Апам ичкериден боз бөзгө түйүлгөн эчкинин жүнүн бурдай көтөрүп келип: «Ушу жетер», – деди. «Ой, кой, болбос». Атам чоң түйүн жүндү көрө коюп, чоочуп алды. «10 тандыр курмак белең? Жетмек түгүл, бул ашып да калат. Кичине жетише урунсаңар». Апам аны аягына чейин укпайт. Жылаңайлак буту менен жаңы уютулган ылайдан бир четинен майкандап ийлеп кирет. Бир сыйра тебелеген соң, четтеги түйүндөгү жумшак жүндөн улам үзүп, аягына таштай аралаштыра кечет. Мен шапшыла кечилип аткан ылайдан көзүмдү албай, улам жүндөн үзүп, апама узатканга өтөм. «Түзөк түзүк эле берсең, битиребей, чоңойгондо сараң болот беймисиң? Бер түзүк эле, эки колдоп сунсаң, бул берекелүү, ырыскылуу тандыр болот. Силер чоңоюп эр жеткен чагыңарда келиндерибиздин колунан ушул тандыр нанынан буйрар бекен?» Сынамакка көз кыйыгы менен мени карайт апам. Мен уялып кеттим, тилимди таңдайыма шык эттирип тура берем. «Ойбай, ботом, чоңойгондо аял албай, бу дүйнөдөн так өткүң барбы? Биз эмне, ушинтип түбөлүккө маңдайыңарда турмак белек? Карыйбыз, арыйбыз, нан таап, бизди да багышыңар керек, угуп атасыңбы?» Апамдын согончогу тийген ылай төгөрөк тартып, суу ошол жерге толгондо, экинчи буту аны чачырата бузуп кетет. Чөйчөккө сыйчудай суу бара бара азайып олтуруп, акыры таптакыр соругуп бүтөт. «Үйлөнбөсө койсун, ыраң суук», – атам сөздү кайра козгойт. «Берки чоңун да сынамакка эркелетип кеп салсам, туйлап, ай, эшиткиси жок, ма демектен так өтүшсүн. Ал ачуусун алдырып ийгенин кийин билдиби, насибине буйруганы тургандыр да», – деп кошумчалап койду. «Жүн түгөндү!» – деп кыйкырдым. Мейли, чочуп кетишсин, мен дагы иштеп атам дейм ичимден. «Жүндү бүт ада кылдыңбы?» Атамдын сөзүндө таңдануу бар. Алтын апам мени эркелеткенде ушинтип койчу: «Ай, колуңдагыны кое туруп, кичине үйгө кирсең, о шыптагы түйүнчөктө жүн бар, бир тутамдай алып чыкчы». «Тандырды качан куруп бүтөсүңөр?» – дейм, алып келген эчки жүндү апама сунуп атып. «Шашпа, уулум, курабыз. Ага чейин казанга нан жаап берем. Кааласаң, каттама, боорсок жасайм. Анан коңшу колоңду тандыр курганда өзүң чакырып келесиң. Көпчүлүктүн колу тийген жакшы туурабы, атасы?» Атасы буга көңүл кош. Тандыр бети аз күндө эле кургап калды. Эртели кеч жандыктардын туягынан этияттап, тегерегинде чыбык кармап, мал камалганча жылбайм. Сынамакка кээде катуураак кармап көрөм, зыңкыйып четинен укаланып да койбойт. Апамдын эчкинин жүнүн эмнеге аралаштырганына ошондо гана баамым жетти. Жума күнү эрте ойгондук. Атам айбанда жаагын жибитип, өзү текчеден түшүрүп ийген күзгүнүн сыныгын алдына коюп алыптыр. Базарга бараарда жаак башын бир сыйра кырынып алмай адаты. Бул баарыбызга жат болуп калган көрүнүш. Төшөктөн тураарыбыз менен улуу жагылган очоктогу отко үймөлөктөшүп атып, апам тандыр жөнүндөгү сөздү атамдын эсине дагы салды. «Тандырдын күн жеп калганына 10 күнгө чамалап калды. Бүгүн бир чыгынып куруп албасак, балдар да казан нанга көнө албай кыйналып кетишти». Бешенесиндеги күзгүсүн оңдоп койсо да, дидарын жакшы көрө албай өткөндөгү бир кокустукту карайлаган чоркоктугун эсине алып, убаракерчиликке түшүп олтурган атам жаңы түйшүктү кабарлаган сөзгө алынып кетпей, токтоо гана: «Эми курам десең, этият да, өзүңдүн эле мээнетиң. Чакыртам эле деп өпкөң көбөт. Баланын берин коңшу колоңдорго жүгүртүп ийбейсиңби? Ачык жарыкта козголбосоңор, тандыр коюш оңойбу? Күн да кыскарган убак. Атам үйдөн узап чыккан чакты узак кебин түгөтө албай, улам артына кылчая насааттарын берип, бир күнү жок болсо эле чарбасы чачылып калчудай сак. Мени жүгүртүп, унутуп калган чарчысын алдырат. Сен апаңдын айтканы менен болгун. Оюнуңду бул сапар кое туруп, убагында уюгуңду сугар. Узак кепке башынан чыдамы жок апам артыбыздан ээрчий чыгат. Баргылачы эми, деги эле оокатыбыз өтпөй калчудан бетер. 5000ден калбай кайтсаң, ары эл катары. Э, кой, ишим бүттү, келем. Базарга кыштап калат дейсиңби? Атам кетери менен апам мени коңшуларды чакырганга жиберди. Бир маалда чоң эне баш болгон апамдын ынактары Ак кыз, Касиет, Ирапа эжелер жүгөрү аралаган жалгыз аяк жолдон көрүндү. Апам жумушун таштап, алтыларынан утурлай чыкты. Муну жасап, чалым экөөбүздүн күнгө койгонубуз качан? Таза какшып, бир жакшына кургады. Коюшуп бергиле. Силердин колуңар тийип, береке чачкан ак жолтой тандыр болсун деген тилегим бар эле. Коңшулар бир чайкамдан чай урташып, узак кепке өтүшпөй, тегиз туруп тандыр коюуга кам урушту. Ойбой, деги эле чоң жасагансыз го. Балдарыңыз чоңойгон сайын тандырды да кеңейтейин деген экенсиз, деди Бүбүсайра эже тандырга жакындай берип. Апам баш ийкейт. Кулагына сөз илиндиби, жокпу, баарына макул бу тапта. Жүзүн күлкү чаят. Көзгө куник тартылчу жерде эми кооз тандыр турду. Анын тегереги оозун коюшуп, атырабын шыбап ийишкенде, ал ого бетер көзгө кооз көрүнүп калды. Арткы көзөнчөгүн чоңураак эле калтырганыбыз саз. Түтүндү артка айдасын. От жакчы, көрөлүк, деди Ак кыз эже ылай болгон алакандарын укалап. Кургак чаткалдардан калап, апам жаңы тандырына ширеңке тартты. Тандыр оозунан жалыны соймоңдоп, улуу күйгөн отко апамдын сүйүнүчү айтып бүткүс эле. Оңуп эле калдың. Тандырдын чогу өчпөсүн, түбөлүк жылуулугу кетпесин. Небере чөбөрөлөрүңө да ушул ырыскылуу тандырдын нанынан жегизиле айым. Апама арналып, чын дилден төгүлгөн ошол күнкү тилектердин тазалыгы ай. Колуңарды чайкагыла, ичкери киресиңерби же салкын бак ичи сазбы? Апам адатынча меймандос белин карматат. Силерге оокат даярдаганым качан? Муздап калбаса болду эми. Жашыл майсаңдагы кийизде отурган кошуналардын эки сөзүнүн бири эле тандыр. Коңшуларын узатып чыккан апам: «Өзүңөр коюшкан тандырдын нанынан өзүңөр ооз тийип бересиңер эми. Тегиз келбесеңер, таарынычым чоң болот», деди. Алгачкы жапкан ак нанынан аларга ооз тийгизди. Беймаал тандыр алдында турганыңар кандай? Ичкери киргиле да, апаңарды жылуураак кийиндирип, ысык оокатын бергиле. Бизди көрүп, атам кабатырлана кетти. Күндө олтурбаган жерде эмне бар десеңер, аны сууктар. Апа, жүрүңүз ичкери. Карындашым ордунан биринчи турду. Тандырчы? Апамдын шыбыр үнү экөөбүздү тең чочутуп ийди. Тынымды апам өзү бузду. Жүргүлө анда, жүргүлөчү, балдарым. Апамды жайга алып келген күнү жамгыр шумдук жаады. Таң эртеден көнөктөп куюп, түшкө таяп басаңдай тартты. Чоң үйдөн апамдын табытын алып чыгышты. Үстүнө кара баркыт чапаны жабылып, өз колунан капталып, дайым төркү үйдө жүктүн орто ченинде жыйылып турчу атлас төшөк алдына салынды. Ооздо тургандар чур этип басылышты. Баарынан да жалгыз кызынын, карындашымдын сай сөөктү сыздаткан үнү муун бошотуп, көпчүлүктүн да көңүлүн бошотуп ийди. Апам кызынын ачуу чыккан добушунан селт чочуп, үстүндөгүлөрдү чапчый, табытынан обдулуп турчудай өңдөнүп кетти. Жок, менин капарыма келген ойлор ошого окшоштуруп ийди бейм. Жаа акылдый токтобогон көз жашыма ээ боло албай өпкө кагам. Апам менин жанымдан кыя эл колуна өттү. Кызынын эки колтугунан бекем тутушуп, Апасын алып түшүшкөн тепкичтин жанында калтырышты. Кызы менен кайра айтышканы ошол болду. Биринчи жолу айылдаштарымдын сөөгү коюлган бейитке көпчүлүк алдында жол алдым. Табыттын алдыңкы учу ийнимде. Дайым кеби түгөнбөгөн карылардын, айыл аксакалдарынын ушул саам сөздөрү үзүлүп, демдерин ичине алышып, биздин соңубуздан жай калышат. «Мага берчи, уулум, ийниң да талып кеткендир». Артыман Калдар абам үн катты. Баш чайкайм. Табыт үстүнөн: «Уулум, демигип бүттүң го, бер, алмашып көтөргүлө, аз калды эми жайыма, өзүң катарымда бас», — деген апамдын чарбакер сөздөрү кулагыма күңүрт жеткенсийт. Мына, көрүстөндүн жыгач дарбазасына такай келип токтодук. Дарбаза андан ары боп боз шубактар чүмкөнгөн ички жол көзүмө сүрдүү тартылды. «Келме, келтир», — деди сол тарабымдагы табыттын бир учун кармаган адам. Эгер билсем, анысы чын эле дилиме келер беле, үндөбөдүм. Катарымдагы адамдын эриндери тынбай бир нерселерди шыбырап, айланамды ого бетер ыйык сездирип ийет. Бул жерде секелек да, боз улан да, калк кадырга алган кары да бар, баары бар. «Мына, жер үстүндөгү узак жолуңуздун кеминде 40 кадамдай аралыгы калды. Казылган жайга жакындагым келбей, ар камчы бою калганда буттарым чалыштап баратты. Абайла», — дейт баягы тааныш үн. Алдыбыздан утурлап жай казгандар ийнибизден табытты жеңил алышты. Арасынан бирөө: «Жай жакшы чыкты, топурагы эшилеп бир майын, эжебиздин мүнөзү өзү ошондой эле раматылык», — деди. Чын эле, казылган жердин топурагы кызгылтым тартып, томуктай кесек көзүмө чалдыкпады. Апамды жайга түшүрөрдө саамга кулак кескен тынчтык орноду. Ошол кезде тегерегиндеги көпчүлүктүн дем албай аза күткөн учурун, жай себелеген ак жаандын майда тамчыларын, айылдаштарыбыздын тандырынан чыккан жагымдуу жыттын, күндөлүк тиричиликтин бир калыптагы күүсүн сезбей, табытта тынч жатты апам. «Акырын эми түшүрө бергиле», — деди чөк түшкөндөрдүн ичинен бир аксакал адам. «Кубалактарды бери узата бергиле». Тээ түпкүрдөгү жайчылардын үнүнө апамдын добушу кошулуп чыккандай мени селт эттирип алды. Качан апамды төмөн калтырышып, чын эле төмөн калтырышыптыр, алакандарын кагып жеңил чыгышкан жайчыларды көргөнүмдө гана апамдан түбөлүккө ажыраганымы билдим. Бейиттин дүпүйгөн карааны жер бетинин укумдайын түбөлүккө ээлеп туруп калды. Элдин озуйпасы ошол экен. Жай башында апама акыркы сөздөрүн арнашты: «Жаткан жери жайлуу болсун». Эртеси таңдан туруп жайга келдик. «Кантелик, жалгызсырап жатсаң керек». Атамдын үнү ушул саам тамагын бир нерсе кыскандай кыйналыңкы чыкты. Добушу өзгөрүп, такыр тааныш эместей угулду. «Жайга апаңарга бет маңдай, кыбыла беттей отургула». Бейиттин үстүнө үйүлгөн топурак али күн жей элек, нымдуу. Боорунан сары кумурскаларды көрө койдум. Экөө, үчөө жогору жөрмөлөшүп, өздөрүнчө чыйыр издешет. Мынчалык эмне жан алекетке түшүшөт, каякка ашыгышат? Чын эле же чын эле булар жашоонун ширеси дайым түйшүктөнүүдө, мээнеттенүүдө экенин билип алышканбы? «Апаңар жакшы адам эле». Атам сөзүн уланта албай, калтыраган муундарына эрки жетпей, көзүнө биринчи ирет жаш алганын ошондо көрдүм. Бетин да бизден буруп жашырбады. Кары кишилер үнсүз ыйлашат. Канчалык жүктүү кайгы баспасын, аны көтөрө билишкени ошондон го. Ушул күнгө дейре жашоо, тиричилик тизгинин бир кармашып келген адамын жоктоп, зээн кейиткен атамдын терең кайгысын сездим. «Апаңардын мүнөзү ак буладай жумшак, бейиши болгур, кең пейил адам эле. Тагдыр казасы жетсе, ар адамдын башында болчу иш экен». Капаланып, көп кайгырыштын кажети жок. Апаңарды ар убак эстей жүргүлө. Бу дүйнөдө эне деген бирөө. Анан атам ала келген чарчысындагы эки уч маканын укаланган данын бейит үстүнө чачып ийди. Уругуң үзүлбөсүн, ылайым. Атамдын ушул сөзү чоң дымак менен зор үмүткө чайылып чыкты. Колунан учкан ак бадырак дандар топурак бетинде седеп мончоктой агарып, татынакай көрүнүп турду. Эмнеге септиңиз, ата? Жеңишбектин суроосуна коюу каштарынын кошулган жери бүрүшө калып, атамдын жүзү бир кызык тартты. Маканы митчелер терип жешет да, апаңардын ысымын узакка табериктей сактап жүрүшөт, деди жай. Ушуга чейин митче пенде ысымын парвайиштеп ала жүрчү паранда экендигин укпаптырбыз. Бирибиздин да ортобуздан тургубуз жок, жымжырт. Жайына коюлганга чейинки апабыздын жарым кылымдык жашоосундагы көңүбүздө калган абат учурларын, жанга кубат, жагымдуу эне мээримин ар кимибиз өзүбүзчө эскерип жаттык. Алдындагы дан түйүп келген куру менен белин бууп, атам ордунан копол турду. Тургула эми, балдар, басалык, ыйдан опо жок. Атам эңкейе калып, бейиттин топурагынан бир уучтап, колун улам бийиктете чуурута берди. Эриндери бизге белгисиз сырды күбүрөйт. Ал апабызга арналган сөздөр экенине эч кимибиз шектенбедик. Насибиңер билет. Кудай аман болсо, силер да турмуш сыноосун абышып, силер да ата болосуңар. Апаңардын ак сүтүн омуртка оорутуп баккан мээнетинин улуу зыйнатын ошондо баамдарсыңар. Кайталык, карындашыңар кантип жатты экен? Апаңардын тандырына нанды эми каныш жабат. Шыбак баскан жалгыз аяк жол бизди көрүстөндөн алып чыкты.